Бирок окуй албай жатам, ыйманым жетишпей жатат. Ал үчүн эмне кылуу керек? Намаз окуш керек. Мен сабыр кыла албай атам, кантип сабыр кылам дейт. Сабырды кыйнап кылсаң, кийин өзү келип калат. Адам намаз окуганга аракет кылыш керек. Баардыгы ушинте берет. Кантсем сыйкырчы эмеспиз да биз деген саңачы. Окушуң сага милдет ал деген. Кааласаң, каалабасаң. Мына көйнөк кийесиң, эмне көчөгө жып-жылаңач чыгып алган жоксуң? Кийгим келбей атат деп көчөгө жылаңач чыгып алчы. Жок, кийесиң айла жоктон, уят дейсиң да. Уяттын чоңураагы кыяматта болот, ошол жерде кантем деп ойлонушуң керек кичине. Ой, шарманда элестетип көрүш керек. Жылаңач эмес, шымыңы тетир кийип чыга албайсың. Жок, шымың эмес, катыныңын көйнөгүн көчөгө чыкты, чыккың келбейт. Астагфирулла, кой, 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 кой дейсиң. Эмнеге антесиң? Уяласың да. А чоңураак уялган кыяматка барганда шарманда боло турган түбөлүк шармандачылык ойлогондо кантип намаз окубай коесуң?